mana shu обязанman shu podshomizga кыргыз саясатчылары байма бай каттаган салимбай байбача вором в законе являетесь да өзбекстандагы жалгыз мыйзамдагы ууру аткан бахти ташкентский өзбек полициясы бир нече күн мурда эле ээн эркин жүргөн бул жана башка таасирдүү крим төбөлдөрдү жана ишкерлерди четинен кармай баштады буга эмне себеп өзбекстанда көча деп аталган уюшкан кылмыштуу топторго каршы соңку рейдтер кыргызстанда крим төбөл камчы көлбаевдин өлтүрүлүшү менен байланышы барбы эки өлкөдөгү караларга каршы өнөктүктүн региондогу крим дүйнөгө таасири кандай болот саламатсыздарбы азаттыктын биз жана дүйнө берүүсүндө бүгін Өзбекстандағы кылмыш дүйнөсүн бута рейттерден рейдтердин күнгөй тескейин жана анын региондогу жаңырлыгын талдайбыз ошондой эле өзбек мафиясының жетекшілері атыққан адамдардың таржымалын жана таасирин түшіндіріп берген бергенге аракет кылабыз менен лондондон Өзбекстандық талдоочу central asia Due Diligence аналитикалық борборунун директору алишер ильхамов бишкектен болсо кыргызстандын коопсуздук кеңешинин мурдагы катчысы өмүрбек субаналиев турат саламатсыздарбы анда алды менен жалпыбыз чогуу өзбекстанда ондогон ушул кылмыштуу топтордун өкүлдөрүн кармоо менен коштолгон соңку окуялардын чоо жайын элиза кененбаевадан угуп алып анан кеибизди баштайбыз ворон в законе являетесьда кличка бахти ташкентский салимбай байбача саидазиз мед городок жана гафурбай адатта ташкенттеги чайханаларда гана угулган бул ысымдар соңку күндөрү өзбекстандагы жергиликтүү басылмалардын башкы бетинен түшпөй Та рespublikamiz bo'ylab hududlarda kримноген вазиятны barqaror саклаш қорор... буга өзбекстандагы крим төбөлдөрдү бута ири рейттер себеп болды маселен 4 декабрда бахти ташкентский деген ат менен таанымал мыйзамдагы ууру бахтияр кудратуллаев баштаган кылмыштуу топтон мүчөлөрү кармалды ташкенттин полициясы аны маңзатты мыйзамсыз даярдаган сактаган жана ири өлчөмдө акча талап кылган деп айыптады кудратуллаевтин бир жан жөкөрү достук өткөрмө бекети аркылуу кыргызстанга качып бараткан учурда колго түшүрүлдү бешинчи декабрда салимбай байбача деген атка конгон салим абдувалиев ташкентте кармалганы ырасталды америкалык дипломаттардын документтеринде өзбек мафиясынын башчысы деп сыпатталган абдувалиевке куралды мыйзамсыз сактаган деген айып коюлуп жатат эми бир эле учурда кримтөбөл жана ишкер деп мүнөздөлгөн гафур рахимовго издөө жарыяланганы ал чет жака чыгып кеткени кабарланганы менен интернет булактарында анын өлкөдө жүргөнүн көрсөткөн видеолор тарап жатат өзбекстандын мамлекеттик медиасы бул өнөктүктү өзбекче коча же де көчө деп айтылған кылмыш дүйнөсүнүн тамырын кыркуу аракети деп мүнөздөсө кайсы бири ага ишенбей турат менимче азыр аларды камашат кийинчерээк аларды пайдаланып кайра чыгарып коюшат деп ойлойм ушундай максатты коюшса керек бұл окуялар мирзиеев жана анын командасы салимбай абдувалиев жана гафур рахимов сыяктуу кылмыш дүйнөсүнүн лидерлери менен алака катышын толук үздү дегенди билдирбейт керек болсо ислам каримов да алардан баш тарткан эмес катаал жаза колдонгон эмес өзүнөн оолактатып гана койгонвз kеч o'q milliy gvardiya qil olmayapti азаттыктын өзбек кызматы соңку рейддер жыйырма бешинчи ноябрда ташкенттеги хума арена ордосундагы мушташка жана тебелендиге жол ачкан башаламандыктан кийин күчөгөнүнө көңүл бурду ал күнү бул аренада казакстандык рэпер жах концерт берген айрым кабарларда концертке кире албай калган фанаттар өзбекстандын улуттук гвардиясынын кызматкерлерине каршылык көрсөткөнү ортодо бычакташуу да болуп кеткени белгиленген озодликтин булактары бул башаламандыкта бир аскер кызматкери жараатынан каза болгонун билдиришүүдө бул окуя днкөп өтпөй улуттук гвардиянын ташкенттеги башкармалыгынын башчысы атамурат ахмедов кызматтан кеткен болчу ташкент полициясы соңку операцияларга эмне себеп болгонун учкай билдирүүсүндө тактаган жок кылмыштардын жана укук бузуулардын алдын алуу жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу максатында ички иштер министрлиги ташкенттин полиция башкармалыгы жана укук коргоо органдары биздин борбор шаарыбыздагы криминогендик кырдаалды жөнгө салуу боюнча профилактикалык иш чараларды жүргүзүүдө мындай рейддер өзбекстандын башка аймактарында дагы жүрүп жатат бул өнөктүктүн алкагында кылмыштуу топтордун ондогон мүчөлөрү кармалып жатат кантсе да өзбекстандагы мындай ири рейддер кыргызстандагы кылмыш дүйнөсүндөгү чукул өзгөрүүлөргө туташ жүрүп жатат октябрь айында кримтөбөл камчы көлбаев бишкектеги атайын операцияда өлтүрүлгөн андан кийин улуттук коопсуздук комитети уюшкан кылмыштуу топторго каршы аеосуз күрөш жүргүзүп жатканын билдирип келет албетте кыргызстандагы уюшкан кылмыштуу топторго каршы өнөктүк менен өзбекстандагы соңку окуялардын кандайдыр бир байланышы барбы жокпу албетте аны алдыда эксперттерибизден сурайбыз адеп өзбекстандағы окуяларды жакшылап түшүнүп алсақ. Ә, господин ильхамов здравствуйте ильхамов мырза саламатсызбы соңку күндері мына өзбекстанда кылмыштуу топторго каршы ири рейддер өтіп жатқанын айтып өттік. бұл окуяларга сіз қандай мүнөздөмө берип Өзбекстанның өзбекстандын крим төбөлдөргө каршы соғыш жарыялады деп айтсак болобу криминатри ну да то есть можно сказать что войну объявили вопрос получается что подтолк... подтолкнуло к этому ооба соғыш жарыялады деп айтса болот буга эмне түрткү берди 25 бешинчи ноябрда концерттик залдын кире беришинде жаралган баш аламандык чечүүчү окуя болду окшойт анда улуттук гвардиянын алты кызматкерине кол салуу болгону кабарланды бирок өзбекстандын тартип коргоо органдары бул окуяда жаракат алгандар же каза тапкандар болгону тууралуу маалыматтарды четке кагышты бирок соңку кармоо жана рейддер концерттик залдын алдында жаракат алгандар болгонун кыйыр түрдө ырастап койду анын үстүнө бул окуядан кийин улуттук гвардиянын ташкент шаары боюнча жетекчиси эмне үчүн кызматтан алынды деген суроо да жаралууда бул окуяда улуттук гвардиянын кызматкерлери бычакталган ага кылмыштуу топтордун өкүлдөрү аралашкандай көрүнөт анткени алар дароо из жашырып кетүүгө үлгүрүшкөн бийликтин өкүлдөрүнө күч колдонулганы үчүн бул окуя кызыл чектен өткөндүк катары бааланды бийлик чечкиндүү чараларды көрүүгө аргасыз болду ага чейин бийлик менен кылмыш дүйнөсү кайсы бир деңгээлде бири бирине тийишпей келген кайсы бир деңгээлде буга коррупция шарт түзгөн ошол учурда режимди сындагандарды жазалоо маселесинде эки тараптын ортосундагы кандайдыр бир кызматташтык та болгон соңку окуя бийлик үчүн президенттин өзү үчүн кабыл алынгыс инцидент болду ошондуктан баардык кылмыштуу топтордун өкүлдөрүн кармоо тууралуу буйрук берилди окшойт себеби бир эле эмес бир нече уюшкан топтун өкүлдөрү колго түшүрүлдү демек бийлик улуттук гвардияға ким қол салғанын, концерт үчүн жасалма билеттерди ким сатканын алигиче билбейт андыктан бийлик қармалғандардан маалымат алууну мындай окуяларга жол берилбейт деген сигналды жеткирүүнү көздөшөт из них выбить информацию в первую очередь uh -huh. во вторых еще дать какие то вот какие -то сигналы что они не допустят вот от таких вот как бы явлений uh -huh конечно очень интересно наблюдать за социалдык тармактарда да кызыктуу пикирлер жарыяланып жатат социалдык түйүндөрдүн өзбек сегментинде соңку окуяларды бир миң тогуз жүз токсонунчу жылдардагы ислам каримовдун кылмыш дүйнөсүнө каршы аеосуз күрөшү менен салыштыргандар бар ошол кездеги мафияга каршы күрөш менен бүгүнкү окуялардын айырмачылыгы же окшош жактары барбы или какая то схожесть схожость безусловно имеет место мы знаем что в девяносто третьем году окшоштуктар бар экени талашсыз бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы ташкенттин жака белиндеги дендро паркта калайман мушташ чыгып атышуу болгон ага кырктай киши катышкан айрым маалыматтарга ылайык бул мушташка үч кылмыштуу топ аралашкан атышуудан окуяга эч тиешеси жок бир бала каза тапкан Бұл окуяны да ислам каримов қылмышты топтордың бейлікке чақырық таштағаны деп қауыл алған. анткени ұрықсат берілбеген мындай оқиялар бейліктің қадыр барқына доо кетірмек. ошондуктан каримов өлкеді тартип орнотом деген чоң чоң фигуралар кармалган айрымдары өлкөдөн качууга аргасыз болгон бир канча убакыттан кийин гана аларга өлкөгө кайтып келүүгө мыйзамдуу бизнес менен гана алектенүүгө уруксат берилген бийликтин оппоненттерин куугунтуктоо маселесинде эки тарап кызматташкан учурлар да болгон мисалы бийлик ошол кезде швецияда жашап жүргөн абудхан кариге кол салуу үчүн кылмыш дүйнөсүнүн кызматын кари который ә... в то время находился в швеции вот тогда вот власти использовали услуги вот криминального мира с тем чтобы организовать вот покушение на этого человека понятно өмүрбек мырза мына кыргызстанда ушул өзбекстанда болуп жаткан окуялар кызуу талкууланып сезге сизге өзбекстандагы ушу кылмыштуу топтордун лидерлерин анын ичинде салим абдувалиев Сияқты, таасирдүү да талаштуу да фигуралардын ишкерлердин кармалышы менен коштолуп жаткан окуялар кандай көрүнүп жатат бул караларга каршы катардагы эле кыска мөөнөттү өнөктүкпү же қылмыш дүйнөсүндө ушу каршы бир чоңураакуяр окуялардан кабар берип атабы кыргызстанда Көлбаевқа қаршы күреш башталганда мамлекет бийлик аябай қату соцсеттерде сеттерде бардың баардыгын кейін кийин ташкентте ташкентте уурулардын аябай чоң жыйыны болуптур деп соц сетке дагы ошонун баардыгы чыккан ошондо мыйзамдагы уурулардын баардыгы снгде кандай мындан ары жашоо и ошонун ичинен орто азияда дагы кандай влияние болот деп сөз кылган деп интернеттин баарына чыккан мен ойлойм негізі кыргызстандан кийинки күреш өзбекстанда ол атқаны, бұл бір причинна связь барго деп ойлойм да анткени казыркы уюшулган бардығы баардыгы ташкентте дагы кыргызстандагы мурун биліктегі біздің жетекшілерінен бардығы баардыгы аябай жакшы болчу ошонун баардыгын жана интернеттеги ачык эмелерден көрсе болот сүрөттөрдөн видеолордон алардын баардыгы біз бийликти колдойбуз бийлик үчүн солдатпыз деп бизде дагы ошондой болгон башка мамлекеттерде деле ошондой болуп жүргөн анан бир нерседен келишпестик болуп туруп анан қазір ошолордун баардыгына күрөш башталды да эми жанагындай мыйзамдагы уурулардын сфера влияниясы бир эле республика менен бүтпөйт анткени кыргызстан аркылуу өзбекстан аркылуу наркотрафик өтөт россияга ошонун баардыгын контролдоп мына бүгүн ошонун баардыгын көрүп атабыз анан мыйзам боюнча биздин жогорку кеңеш кыргызстандагы мына жакында эле жакында эле жанагы мыйзам статусу боюнча ба эмени киргизишип атат мыйзам мыйзам а өзбекстанда андай барбы жокпу билбейм жанагы бахти ташкентский айтып атпайбы мен мыйзамдагы урумун деп а значит ал ошентип айтканына караганда аларда мыйзам еще жок өмүрбек мырза сиз кандай күрөш болот аягы кандай болот ошону билиш керек да өмүрбек мырза сиз азыр кыргызстанда ушу мыйзамдагы уруп аткан маркум көлбаев кеп қылып кетпедиңизби мына камчы Гөлбаев октябрдағы ушу атайын операцияда жок кылынгандан кийин казакстанда дагы бир кармоолор болгону кабарланган бирок мындай чоң чоң кримтөбөлөр қармалған туралы так маалымат чыккан эмес ошондо ушу борбор азияда өлкөлөр бири бири менен бир байланышта криминалдык дүйнөгө каршы иш атабы же бир экинчисин көрүп Қана ұшында істер жүріп жатабы негизи мындай бір бир барда версия что Жанағы Орта-Азияның жетекшілері Америкаға барып келіп, Америкаға барып келгенден кейін ана кейін жанағындай чоң күреш башталып атпайбы бізде, Қазақстанда, бизде Қазақстанда, өзбекстанда себеби американын министерство финансысы жана күч структуралары жана братский круг деп туруп ушу кыргызстандагы анан кийин өзбекстандагы ә, криминал төбөлдөрүн киргизишкен анан ошолордун дагы финансовый отчетторун ә, алар айтып келишкен бирок биз ә, мындай билбейбиз да алар кандай деңгээлде бирок жетекшілерге ошоның бардығын баардыгын көрсөтүшкөнбү деген дағы бир эксперттик жыйынтыктар болып атат да ошон үчүн бизден кийин казакстанда анан өзбекстанда дагы болушу ыктымал бирок бир жагынан казыркы кылмыш дүйнөсү бизде дагы ошол эле өзбекстанда дагы аябай блогер болып, жашоо турмушун аябай чагылдырыштырып бай жашагандарын эмелерин баардыгын аша чаап кетишкен ал дагы бар да может быть ошолор дагы ойноду да чоң роль түшүнүктүү сиз айтып аткан жагдайлар анын ичинде ушу агайындар айлампасы дагы түшүнүктүү болуш үчүн деги эле өзбекстандагы соңку окуялар дагы түшүнүктүү болуш үчүн алдыда бир видео сюжетке кезек берсек анда ушу өзбекстанда бирөө кармалды деп жатат бирөөнө издөө жарыяланды деп жатат дал ушул бир эки адамдын таржымалы тууралуу кеп болот алар бир эле учурда ишкер меценат жана мафиянын анабашы деп сыпатталган салимбай абдувалиев менен гафур рахимов анда сөз айзада касымалиевада чын жүрөгүмдөн биздин падышабызды урматтайм жана ага милдеткермин Бұл салим абдуалиев ilиx ачыкка чыгарган америкалык дипломаттардын документтеринде ал өзбекстандағы крим төбөл деп сыпатталган мурдагы президентке мени 20 жыл бойы жамандашкан жашоомдун жарымын качып жүрүп өткөрдім. Мирзиёев мага кепилдик берди мен аны сыйлайм Аға қызмат қылам. Ел арасында 73 жаштағы жаштагы салим байбача деп аташат слово байбача байбача өзбекчеден бай дегенде білдірет. Емне үшін сізді мінтіп аташат Сіз бай адамсыз ба? yeah. Иә yeah. Жоқ, менің жан дүйінен бай бі? байбача деп меценатты же өкүл атаны атасы! Ол. шавкат мирзиеев бийликке келгенден кийин абдувалиев эл алдына көбүрөөк чыга баштады ал эки миң он жетинчи жылдан бери өзбекстандын улуттук олимпиада комитетинин төрагасынын орун басары жана өлкөнүн күрөш ассоциациясынын төрагасы болуп иштеп келген соңку жылдары блогерлерди хан сарайына чакырып байманалуу жашоосун көрсөткөн учурлар да болду түрк хамамы куудум султан сулайман сериалындагыдай ошол эле курулушчулар курган блогерлер абдубалиевден алгачкы каражатын кантип тапканы жөнүндө сурашканда ал убагында дыйканчылык кылганын спорт менен машыкканын соңку мезгилдерде элге кеңеш берүү менен алектенерин айткан келип кеңеш сурашат ал үчүн мен акча деле сурабайм өздөрү акчасын алып келишет уялбай эле үйүмө калтырып кетишет алгың да келбейт таштап салууга да болбойт бирок бул салим абдуалиевтин өзүнүн гана жүйөсү башка версияларда анын ичинде ulixтин документтеринде абдувалиев кримтөбөл катары тендерлерди көзөмөлдөп турганы мамлекеттик кызматтарды соодалаганы жазылган орусиянын федералдык коопсуздук кызматынын мурдагы офицери лондондо ууландырылып өлтүрүлгөн александр летминенконун сөзү боюнча салим абдувалиев менен гафур рахимов кремльдин атайын кызматы менен байланышы болушу мүмкүн жана алар ооганстандан чыккан баңгизат агымын көзөмөлдөшөт чынында эки миң он экинчи жылы акш гафур рахимовду бишкектеги октябрь айындагы атайын операцияда өлтүрүлгөн кримтөбөл камчы көлбаев менен чогуу транс улуттук агайындар айлампасы аттуу кылмыштуу түйүндүн катарына кошуп аларга санкция салган рахимов өзбек уюшкан кылмыштуу тобунун лидерлеринин бири жана борбор азия өлкөлөрүндө баңгизатты уюшкан түрдө өндүрүүгө адистешкен ал героинди ташууга аралашкан ири эл аралык баңгизат синдикатын иштеткен кылмыш дүйнөсүндө кара гафур деген атка конгон кезинде бокс менен машыккан рахимов ислам каримовдун бийликтеги соңку жылдарында чет жерде из жашырып жүрүүгө аргасыз болгон шавкат мирзиеев бийликке келгенден кийин же эки миң он сегизинчи жылы өзбек прокуратурасы рахимовду издөөдөгү адамдардын тизмесинен чыгарып анын өлкөгө келишине жол ачкан анулай рахимов акшнын санкцияларына карабай үйрөнчүк боксчулардын эл аралык биримдигинин президенти болуп шайланган биримдиктин москвада өткөн жыйынында рахимовду орусия да колдогон акыры ал санкциялардан улам төрт айдан кийин кызматтан кеткен кылмыш дүйнөсү менен байланышын четке каккан рахимов былтыр өзбекстандын бокс федерациясынын биринчи вице президенти болуп шайланган ал бир нече күн мурда эле ташкенттеги эл аралык бокс иш чарасында президент шавкат мирзиеевдин күйөө баласы атабек умаров менен бир катарда отурган эле айтмакчы гафуров менен салимбай абдувалиевтин борбор азиядагы кримтөбөлдөр жана саясий фигуралар менен чогуу жүргөнүн күбөлөгөн сүрөт видеолорду байма бай кездештирсе болот маселен бул сүрөттөн салимбай байбачаны камчы көлбаевди жана жакында кыргыз бийлиги издөө жарыялаган крим авторитет азим ройду көрүүгө мүмкүн бул кадрларда болсо кылмыш дүйнөсүндө жапайы арман деген ат менен таанымал казакстандык арман жумагалдиев гафур рахимов менен бир үстөлдө отурганы атүгүл ага казак чапаны жаап жатканы тартылганподравляг эки миң он сегизинчи жылы кыргызстандык ишкер жалил атамбаев менен мурдагы депутат салайдин айдаровго түспөлдөш адамдардын салимбай байбачаны кыргызстандын тиреги деп мактаган бул видеосу дагы талкуу жараткан болчу алар бир мүнөткө жетпеген видеодо салимбай байбача ошол учурдагы президент сооронбай жээнбековду колдоорун билдирген ошол эле жылы жогорку кеңештин кыргызстан партиясынын бир катар депутаттарынын абдувалиев менен чогуу түшкөн сүрөттөрү жарыяланып талкууга жем таштаган болчу господин ильхамов ильхамов мырза алдыда сюжеттен көргөндөй гафур рахимов агайындар айлампасы түйүнүнүн мүчөсү катары акшнын санкцияларына кабылган wiklexтин документтеринде салим абдувалиев да өзбек мафиясынын башчысы катары сыпатталат кызыгы экөө тең өзбекстанда ушул убакытка чейин кайсы бир спорт федерацияларында жетекчилик кызматтарды ээлеп келишет өзбек медиасы аларды ири бизнесмен меценат филантроп деп аташат алар өздөрү мафияга байланыштуу айыптарды четке кагышат сиз айтсаңыз да бул фигуралар кимдер алардын кылмыш дүйнөсүнө жана өзбек өзін өзі өз саясатына кандай таасири бар ну учитывая их как бы прошлые те обстоятельства и пути благодаря которым они накопили свои богатства мы знаем что в общем то в отношении алардын басқан жолун жана байлығын кантип тапқанын эске алуу керек Біз гафур рахимовдун баңгизат соодасына байланышы бар деген маалыматтарды билебиз салимбай абдувалиев кыргызстан арқылы өткен аткезчиликке аралашканы белгилүү албетте бұл жолдор менен табылган каражаттар кайра бийликке таасир этүүчү факторлорго айланат биринчиден бийлик бұл акчаны кайрымдуулук иретинде кайсы бир спорттук федерацияны каржылоо үчүн пайдаланат бийлик бұға кызыкдар ошол эле бұл жағдайлар жагдайлар білемдікке билемдикке жол ачат жана бийликтин кадыр барқына доо кетирет мисалы абдувалиев өз байлығын элге шардана қылып келген ал байлыгын кантип топтогонун элдин баары билет да бийлик мындай көрүнүштөргө көз жумганы үчүн өз беделине доо кетирип алып жатат гафур рахимов жакында белгилүү боксчу майк тайсонду өзбекстанга чакырганы белгилүү бул турнир чоң шаң шөөкөт менен өткөн анда рахимов президенттин күйөө баласы менен бир катарда отурду мындай иш чаралар бир жагынан өзбек өкмөтүнүн кадыр баркын көтөрсө экинчисинен тескерисинче ага доо кетирет это конечно с одной стороны это способствует как бы и престижу власти а с другой стороны подрывает авторитет власти их легитимность вот это надо учитывать сейчас создается такое возникают такие риски что э... азыр бир тобокелчилик жаралып жатат Бұл криминалдық авторитеттер тартип коргоо органдарындагы байланыштарын колдонууга аракет кылууда өзбекстандын мурдагы ички иштер министри закир алматов жогорудагы эки кишини жигердүү колдоп жатат ал абдувалиев менен рахимовдун кылмыш дүйнөсүнө эч кандай тиешеси жок экенин айтып жатат мындай жагдайлар чет элдик инвесторлорго кандайдыр бир тобокелчиликтерди жаратууда Себебі, азыр қылмышту топтор инвесторларды опызалаған түзімгі айланышы мүмкін. Жақында қармалған кылмыштуу топтордың өкілдерінің көбүнө ақша талап қылу беренелери менен айып қойылды Бұл қоқыстық емес мындай жағдай Өзбекстанның чет инвестиция тарту арекетіне кедергісін тигізет. сейчас были арестованы я думаю что не случайно что это потенциал наших государств ә. узбекистана привлекать иностранные инвестиции и возникает один вопрос господин ильхамов бир суроо жаралууда сиз гафур рахимов президенттин күйөө баласы менен бир катарда отурган турнир тууралуу да айтып өтпөдүңүзбү азыр ошондо өзбек бийлиги қылмыш дүйнөсү менен же мындай түзімдерменен менен кызматташат деп айтсак болобу себеби гафур рахимов Шафкат мирзиеев бийликке келгенден кийин өлкөгө кайтпадыбышвкт пришел к власти да власть ну есьвоего рода был какой то факт знаете я еще раз вернемся как бы к прошлому после 93 третьего года когда был вот эти кайсы бир деңгээлде макулдашуу болгон 1993- жылы каримовдун тушундагы криминалдық түзүмдөргө қаршы рейдтерден кейін бир қанчы уақыт өткөндөн соң аларга қайтып келуге уруксат берілген. эки тарап макулдашкан анын шарттары кандай болгон биринчиден көчөдө кылмыштуулук менен алектенбеш керек экинчиден алар мамлекеттин кызыкчылыгындагы долбоорлорду каржылашы зарыл алар пахтакор сыяктуу спорттук командаларга демөөрчүлүк кылышат бул жол менен кайсы бир мааниде мамлекетке кызмат кылып беришет үчүнчүдөн кылмыштуу топтор менен полициянын ортосунда кандайдыр бир байланыштар бар бул коррупция мисалы советтик орусиялык кримтөбөл аслан усаян тартип коргоо органдары менен тыгыз мамиледе болгон анын жардамы менен кайсы бир маселелерди чечип турган бизде деле ушул маселе бар алар бийлик менен көшөгөнүн артындагы паракорчулукка негизделген карым катыштын жардамы аркылуу жазасыз калууга жол ачкан шарт түзүп алышты создавать такую атмосферу безнаказанностиср рахмат өмүрбек мырза сизден да пикирди билели мына ә? өзбекстандагы криминалдык дүйнөгө таасири бар деген салим абдувалиевке кыргызстандык саясатчылар ишкерлер барып жолукканы белгилүү белгілі, 2015-2018 жылдары бир бир топ талкуулар болгон ә, айрымдары керек болсо аны бир кыргызстандын тереге деп дагы атап жиберишкен салим байбача деген атқа қонған бұл кишинин кыргызстанда қандай таасири бар ошол таасирдин булагы кайда жана эмне үчүн кыргыз ишкерлери саясатчылар бул фигура менен байланышып жатышат байланышып келишет балким мен 81 ші жылдан бері қылмыш қағаршы күрөшүү бойынша ссср убагынан бері іштеп келе атам да ошодон бери эле салимбай бойынша, гафур бойынша. ошондо эле ссср убагында эле укчубуз и бүгүнкүгө чейин эле угуп келеатабыз алардын таасири биздин түштүк жергесине аябай чоң болгон ошон үчүн биздин көп аткаминерлер депутаттар алар менен байма бай катташып бизнесмендердин баары катташып алар влияние кылып жүргөн таасир берип бизге кыргызстанга кээ бирлерге даже угроза кылып жүргөн анын баардыгы эми билинип турат ошол эле азыр айтып аткан азим рой өзү дагы улуту боюнча өзбек жигит болот ал тээ сссрден бери эле буларды менен жақшы. ушул эле салимбай менен ушул гафур менен тиги токсонунчу жылдар эле жакшы болчу ошо қазір крестный отец дегенде көбү айтып атат тиги эменин өкүл атасы деп туура эмес ал бул атасы болгон эмес бул анын насаатчысы ошол ага үгүт кылып аны мыйзамда уру кылып жана япончик дед хасандар менен тааныштырган ошо ә, азим рой деп айтылып келет да азим рой негизи кылмыш дүйнөсүн аябай жакшы билген мына жанагы жерде чогу жүргөнү ошо азыр өзбекстандагы ушундай таасирдүү фигуралардын кыргызстанга дале таасири барбы казыр булар азыр болсо булар жана бизнесмендердин баардыгы биздиги бизнесмендердин баары сүрөттө жүрбөйбү Алардың бардығы средний азия бойынша чын эле булардын эмеси аябай чоң тиешеси анын жанағы жанагы биздин товарларды чуркатуу бойынша анан кейін башка жанагы движение деп коет го ошолордун бұлар булар аябай жакшы эметет бар ошол жана жанагы мурунку мыйзамдагы ууру азиз батукаев анан кейін криминальный авторитет бокушевдар баардыгы e, e, бұлар мен жакшы да булардын баардыгы аябай опытный да мындай турмушту көргөн аябай мындай опыты чоң кишилер Ошылар, бірінші очередь бұлар жанағы президенттің туғандарын, жақындарын, анан қолдан келсе өзүлөрү менен ә, сүрөткө түшүп жанагы министр мвдлар менен сүрөткө түшіп, мене түшіп анан аларга спонсор беріп, зданияларды куруп беришет да анан саясатка жакын болот биз ушул жерден кыргызстан менен өзбекистандагы крим төбөлдөрдүн ортосундагы өз ара алака катыш деги эле өзбекстандагы криминалдык топтордун фергана өрөнүндөгү таасири тууралуу дагы бир эксперттин пикирин уга кетели эмне үчүн кыргызстандагы криминалды авторитеттер менен алар кызматташкан анткени афганистандагы өндүрүлгөн наркотиктин токсон пайызы ушул кыргызстан аркылуу өтөт кыргызстандын ош ошол жолдон өткөндүктөн алардын дагы канчалык бир деңгээлде наркотиктерди алып өткөнгө кыргызстандын уюшкан кылмыш топтору алардын товарларын сопровождение кылып турган ошондуктан кыргызстандагы кылмыштуу авторитеттер менен алар тыгыз кызматташкан өзбекстан буга чейин деле кармоолорду кылса болмок менин бир Өзбекстандағы бір мурдагы бір чиновник менен сүйлөшкөндөм бир эки жыл мурун ошондо алдам айтып берди эле биз өзбекстанда бир күндө тазалап коебуз бирок биздин коңшнуа мамлекеттерде кыргызстанда тажикстанда казакстанда криминальный авторитеттер бийликке таасир этип тургандыктан биз ушул криминалный авторитеттерди кармап турабыз анткени өзбекстандын ишкерлери жарандары ошол мамлекеттерде ошолордун колуна түшүп калышы мүмкүн укуктары тепселенип калышы мүмкүн ошол ошол мезгилдерде өзбекстандын күч органдары ал маселени чече албай мүмкін мүмкүн біз биз ушул кылмыштуу авторитеттер аркылуу біз ушул маселелерди жөнгө салабыз біз чечебиз өзбекстанда криминальный авторитеттердің бардығы өзбекстандын бийлигине 100% процент кызмат кылат ошондуктан биз буларды кармап турабыз эгерде кошуна мамлекеттерде кылмыштуу авторитеттер жоқ болса, біз бұларды бір сатта карайбыз кармабайбыз деп айтқан болчу да мына азыр кошуна мамлекеттердин баардыгында кармоолор болуп ушул кыргызстандагы дагы анан ошо өзбекстандагы дагы ушу крим төбөл атыккандардын дагы өз ара байланышы бар экени белгилүү мисалы салим байбачанын ошо кыргызстандык крим төбөл камчы көлбаев менен гафур рахимовдун болсо казакстанда жапай арман деп атыккан арман жумакелдиев мен, да менен түшкөн сүрөттөрүн алдыда көрдүк ушу бул окуялар деле өмүрбек мырза борбор азиядагы пост чөлкөмдөгү кылмыш дүйнөсү крим төбөлдөрү бири бири менен бир жуурулушканын көрсөтсө керек балким аларды Қайсы жағдайлар байланыстырады ә, мысалы борбор азия өткен маңзат соодасы дагы бири бірі бири қылуға бириктирип кызмат кылууга түртүшү мүмкүнбү сиз туура айтасыз біріншіден бангизат, бойынша анткени бангизат мен бир эле мисал келтирип кетейин баңгизат боюнча мына өзбекстандан кыргызстан аркылуу өтүп бараткан наркотик бир эле машинеде бизде кыргызстанда кармалганда бешинчи май жыйырма жылы 40 миллион долларга қармалды. жарым тонна бир машинен ичинде любой эксперт кылмыштуулук менен күрөшүп жүргөн любой экспертке же айтсаңыздар бир машинеге ушундай чоң көлөмдөгү наркотикти салгандан кейін, жана чистый героинди россияга кетип атканы значит жанагындай жолдун бардыгы уже сүйлөшүлгөн и бул бир эле машина эмес постоянно өтүп жүргөн машина. ошондой жолдордун баалыгын булар кыргызстандагы өзбекстандагы и россияда баары сүйлөшүп алып өткөрүшөт да а мындай мисалдар бир нече түшүнүктүү Анан биздин жанагы сүрөттөгү мыйзамдагы урулар бири бірімен ә, барып жүргені, катташып жүргені мында доказательство болып көрініп тұрады. анан бұлар атайын айтып атпайбы баардык жерде мына біз президенттерді колдойбуз президенттер үшін эметебиз деп тұр, бұлар сүрөттөрүн эметип анан өзүнүн жанағы тарапташтарын айтады. Біз баардыгы менен қорқпағылы, мындай движение кылабыз деп ошон үчүн бизде органдарда іштеген эмелердин ә, бардығы көп иштей албай калат если жанағы бардық президенттермен жақшы осы, болсо анда бизге кереги эмне мындай деп туруп тымызын қол жууп калат да бул кайсы бир сигнал дегенде айткыңыз келип бардық тараптарға тараптарга дегенде айткыңыз келип атат окшойт эми алишер мырзанын пикирин уга ильхамов как вы как бы сказать ильхамов мырза борбор азиядагы кылмыштуу топтордун алақа қатышты катышты қандай кандай мүнөздөйсүз өрөөндөгү крим дүйнөгө орусиялык кылмыштуу топтордун қандай таасири болушу мүмкүн региональные структуры криминальные связи с россией имеется но здесь надо учитывать орусия менен байланыш бар Ағайындар айлампасы деген түшүнүктүн өзү деле муну туюнтуп турат балким регионду тескеген кримтөбөлдүн ролу үчүн кандайдыр бир атаандаштык да жүрүп жатышы мүмкүн бул маселеде тиреш бар же жок экенин так айта албайм бирок өрөөндө таасир талашып бири бири менен күрөшкөн топтор жок эмес мисалы усаяндын өлүмүнө да ушундай окуялар себеп болгон ошондуктан азыр кылмыштуу топторго каршы биздин өлкөлөрдө болуп жаткан окуялар жана рейддер крим дүйнөдөгү күрөштүн бир бөлүгү да болуп калышы мүмкүн себеби кайсы бир кылмыштуу топтор бийликтеги рычагдарын колдонуп касташкан топторду жеңип чыгууну көздөшөт мындай окуялар орусияда болгон азыр гафур рахимов менен орусиядагы мыйзамдагы уурулардын ортосундагы жакын мамиле бар экенин көрүп жатабыз балким биздин мамлекеттер мындай байланыштарды коркунуч катары эсептеши мүмкүн кылмыш дүйнөсүндө бийлик менен кызматташууга тыюу салынганы менен иш жүзүндө усаян сыяктуу фигуралардын мисалында мындай алақа қатыш болгонун айта алабыз но на, на практике мы видим что в то такое сотрудничество имело место түшүнүктүү биз эми алдыда бир ә... билдирүүнү уга кетсек октябрь айында крим төбөл камчы көлбаев атайын операция маалында өлтүрүлгөндөн бери кыргыз бийлиги ушу уюшкан кылмыштуу топторго каршы аеосуз күрөш жүргүзүп жатканын утур утур жарыялап жатат азыр ушул уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшкө байланыштуу улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы камчыбек ташиевдин соңку билдирүүлөрүнүн бирин угуп алып анан кебибизди жыйынтыктасак уюшкан кылмыштуу топтор мамлекетте тор болуп чырмалышып тор болуп чырмалашып бүт органдарды бүт мамлекеттик органдарды бизнесмендерді жөнөкөй адамдарды бардығын байлап алышкан ушул торду ушул чырмалган эч ким үзө албаган эч ким ошого даа бара албаган торду биз талкалап үзүп бүттүк мына кудай кааласа мындан ары мындан ары бир уюшкан кылмыштуу топ мен ушул көк жагакты караймын мен жалал абадты караймын же бул деп туруп же болбосо жөнөкөй адамдардын бизнесе менен акча топтогондо же бирөөнү бирөө коркутуп келип разборка кылам дегендер болсун шыйрагын сындырабыз болбойт андай шыйрагын сындырабыз өмүрбек мырза мына ташиев камчыбек ташиевдин пикирин уктук деги эле ушу көлбаев жок кылынгандан кийин кыргызстанда уюшкан кылмыштуу топтордун лидерлери аткан бир нече киши ушу видеосун чыгарып криминалдык идеялардан баш тартам деп жарыялады аларды каржылады деген ишкерлер да кармалып жатат ушул уюшкан кылмыш топторго каршы күрөштүн жүрүшүнө анын баштапкы натыйжаларына сиз кандай баа берип жатасыз алдыда камчыбек ташиев айткан тор толук талкаланды деп айтсак болобу биринчиден жаңы бийлик алмашкандан кийин өзүнүн программасын сразу эле аткарыш керек үч жылдан кийин ташиев айтып атпайбы мен ушул убакытка чейин даярданып эми гана соққы бердим депчи а негизи сокку берердин алдында көп жанагындай мыйзамдарды даярдап алса болушмак бирок эми ал кечэги күн а бүгүнкү күндө казыр күрөшүп атканда эң чоң бул мыйзамдуулукту сактап мыйзам иретинде күрөшүш керек кылмыштуулук менен дағы. ошондо анан кийин жанагы эл дагы қандай керек қандай күрөшүп отқанын, кім қамалды, қандай атат анан жанағы алардың структурасын барын айтыш керек анан кастерлерін айтыш керек кім қанша ақша алып анткені анткени азыр бүгүнкү жана біздегі кустуризация деп коет көптерлерді, көп жерлерде жанаы ақшаларды төлөп эле ошо бизнесмендерди бардыгын апкеліп, келип алар мен сүйлөшүп аткан жалгыз эле көлбаев эмес да анын жан жөөкөрлөрү калгандары барды, да алардын бардыгы эле жанагындай айтып койсо эле мен мыйзам иретинде жашайм тиги бу десе бул жооптон кетпейт да ошон үчүн бул жанагы флешмоб болуп калды да анан жанагы ал айтып аткан эме боюнча мына айтты эле бирок жанагы оштун авторитети жанагы досонов деген анан бирок қайта сөз берди эле бирок кайта эле эметип атат образ жизни психологиясы башка да алар көп жылдан бери кылмыш дүйнөсү менен чырмалышып қалған алар органдарды алдап эметкени аларга мыйзам ченемдүү эле алардын криминальный дүйнөдө аларды только эметиш керек да мыйзам иретинде жазалап ә, доказывать этип ошосын барын. анан түрмөгө ә, аларды жөнөтүп қалғандарын конфискация кылыш керек ошы мыйзам иретинде а бүгүнкү күндө көп бизнесмендер мына 15 миллион берди ә, 12 миллион берди де деген мен ә, менин көз қарашында бұл негізі туура эмес анткени сот аркылуу булардын баардыгын Ә, алыш керек болчу да и ошонун баардыгын доказывать этиш керек мамлекет менен кылмыш дүйнөсүнүн айырмасы эмнеде кылмыш дүйнөсү бул беспредел менен уруп согуп коркутуп сабап тетиги эмелерге алып чыгып кладбищеларга көмүп салабыз өлтүрүп салабыз деп анан акчаларын алат алар да кустурат да а бийлик болсо правоохранительный органдар болуы бардығы. мыйзам ченемдүү иш кылыш керек аларды кармап тұрып, қамап тұрып, көп жылдары түрмегі айдап и конфискациялаган ошондо анан бул дагы элге дагы ә, подрастайшы поколенияга дагы ә, жакшы эме берет да мындай идеологический подоплека бүгүнкү көлбаев өлтүргөндө өлгөндөн кийин ә, бүгүнкү ә, биздин соц тармактарда елдің арасында эме информационный эмени негізі мамлекет ұттыр қойдық десе болады да себебі бүгін күгінде Көлбаевтың жанағы үр, ал жөнүндө ыр ал жөнүндө жанағында тасмаларды чыгарып алып аға болушу бор ооругандар аябай көп болып кетти Саясатқа қылмыштылықты вообще жолотпош керек кылмыш дүйнөсү эмеге кирсе саясатка анда ә, ә, аягы ушундай органдардын баардыгы психологиясы дагы бар да алар эч качан күрөшпөй коет кылмыш дүйнөсү менен жанагы ә, анекдоттогудай да сср убагында баардыгы партияга өтүп атса коммунист партияга өтүп атса эмнегеба басмачылардын баардыгы партияга өтүп атат айт, десе э ә, корбашы өзү биринчи секретарь болсо баарыбыз өтөбүз айт да деп ошондой кеп да түшүнүктүү нурбек мырза сизге чоң рахмат акырында алишер мырза сизден бир суроо боюнча пикириңизди уга кетелич эми өзбекстанда эмне болушу мүмкүн крим төбөлөрдүн кармалышы менен коштолгон бул окуялар эмне менен аяктайт десек болот если история нас чему то вот если посмотреть что произошло вот после вот событий 93 го года 1990- миң тогуз жүз токсонунчу жылдары каримовдун тушундагы окуялардын талдай тұрған болсок анда қайсы бір мөніттен кейін бардығы өз нұғына түшкенін көрө алабыз Қаралардың бір бөлігі қайтып келіп өлкеді қайсы бір орындарды қайра ээлешкен азыр эми өлкөдө кылмыштуу топтордун эки жүздөн ашык өкүлдөрү кармалганы кабарланууда балким алдыдагы соттук жараяндарда алардын айрымдары түрмөгө кесилиши мүмкүн бирок биз пост советтик чөлкөмдө крим авторитеттерге чыккан сот өкүмдөрүнө байланыштуу статистиканы жакшы билебиз бирок биз постсоветтік советтик чөлкөмдө крим авторитеттерге чыккан сот өкүмдөрүнө байланыштуу статистиканы жакшы билебиз араб өлкөлөрүндө ошол эле испанияда кылмыш төбөлдөрү өз жазасын толук өтөп чыгышкан биздин өлкөлөрдө болсо мыйзамдагы уурулар жана башкалар мөөнөтүнөн мурда эле түрмөдөн чыгып кетишет өзбекстанда да ушундай эле сценарийди күтсөк болот бүгүнкү чаралар канчалык натыйжалуу болгонун эки үч жылдан кийин гана биле алабыз в течение там нескольких лет двух трех лет по крайней мере как минимум понятно рахмат сиздерге азаттыктын биз жана дүйнө берүүсүндө бүгүн өзбекстанда ушул кылмыш дүйнөсүн бута калган рейдтердин күнгө тескейин жана анын региондогу жаңырыгын талдаганга аракет кылдык кыргызстандабы өзбекстандабы дегеле эле ушул региондо уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөштүн қандай кандай баа берип жатасыздар бул берүүнүн комментарий бөлүгүнө пикириңизди калтырыңыз Программаны да бөлүшүүнү унутпаңыздар конокторубузду тааныштыра кетсем бүгүн биз менен лондондон өзбекстандык талдоочу central agi du Diligence аналитикалык борборунун директору алишер ильхамов бишкектен болсо кыргызстандын коопсуздук кеңешинин мурдагы катчысы өмүрбек субаналиев биздин программабызга катышып биз менен болду сиздерге чоң рахмат программаны мен кубат касымбеков алып бардым дүйнөдө кыргызстандаанын ичинде сиздин үйүңүздө тынчтык болсун аман туруңуздар